Ассаламу алейкум, урматтуу трейдерлер, урматтуу биздин Improve FX YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн сиздер менен эң күткөн күн келди. Анткени биз ликвиддүүлүктү, бул ICT'нин эң негизги фундаментин биз буюрса жыйынтыктап алдык. Андан алдыда бизде болушунча кызыктуу, болушунча эң каймак сабактары келет алдыда. Андан тышкары дагы YouTube'да биздин өзүнүн сабактарыбыз бар. Башка темалар жөнүндө, трейдерлердин бир гана плюстары эмес, минутчактары жөнүндө да бир канча видеолорубуз бар. Андан тышкары дагы биздин башка социалдык баракчаларыбыздан, Instagram, Telegram жана ошондой эле TikTok'тон башка биздин трейдерлерге керектүү материалдарды, трейдерлерге керектүү маалыматтарды жана башкаларды таба аласыздар. Ошондуктан биз ссылканы ылдыйга калтырып, төмөнгө калтырып коебуз. Сиздер катталып, ал жактан дагы көп нерселерди көрө аласыздар. Кийинкиси, эми биз уже ICT'ни үйрөнүп, буюрса кичине болсо дагы трейдинг боюнча түшүнүк болуп калды. Жана мисалы өтүп атабыз, ликвиддүүлүктү өтүп атабыз. Бүгүн буюрса темабыз да өзгөчө болот. Ошол темалардын баардыгын бир чере кайталоо үчүн, бир чере мындай реалдуу рынокто кайталайм десеңиздер, анда сиздер XM брокери менен кайталасаңыздар болот. Эгерде биздин ссылка менен катталсаңыздар, 5 мүнөттө катталсаңыздар, сиздерге $30 $50 чейин акча берет, чыныгы депозит салып берет дагы. Ошол менен сиздер чыныгы реалдуу базар катары соода кылып, ушул нерселерди кайталасаңыздар болот. Андан тышкары дагы бул жерде эгерде трейдингке кирип кичине болсо дагы соода кылып жаткандар болсо, анда биз XM брокерин сунуштайбыз. Анткени XM брокеринде комиссия жок, спред аз жана ошондой эле моменталдуу чыгаруу, акча киргизүү, чыгаруу функциялары бар. Бул комиссия жок дегенин себеби, анткени биз мурун башка брокерлер менен иштешкенде, башка брокерлерди соода кылганда бизде комиссияга эле примерно бир $1,500–2,000 комиссияга эле кетип калчу. Ошондуктан бул трейдерлер түшүнөт, канчалык жакшы экенин, комиссия жок. Ошондуктан бул сиздерге сунуштайбыз. Биздин төмөнгө ссылканы калтырып коебуз. Ошол ссылка аркылуу кирсеңиз, ошол ссылка менен гана ошол бонусту ала аласыздар. Анда урматтуу трейдерлер, бүгүн сиздер менен ICT Mentorship 3, эпизод 3. Бул эң негизги темаларына уже келип баштадык биз. ICT'нин биринчиси бул эң ликвиддүүлүк, бул эң кыйын жана эң маанилүү тема болчу. Ошондуктан аны биз жыйынтыктап алдык, буюрса сиздер менен ийгиликтүү. Эгерде кимде ким жаңы ушул эпизодду көрүп аткан болсо, мен сиздерге буну башында көрүштү сунуштабайм. Сиздерге буга чейин 2 эпизодду тартып койгонбуз. Ошол эпизоддорду көрүп, ликвиддүүлүк эмне экенин түшүнүп, андан кийин бул эпизодду келсеңиз, сизге дагы жакшы болот. Туугандар, бүгүнкү темабыз, булар баардыгы көбүнө кызык болгон, бул FVG, FVG же кээ бир жерде имбаланс жана гэп. FVG, имбаланс, гэп бул ар бир стратегияда бир эле нерсе, колдонгон синоним сөздөр. Мисалы, FVG көбүнчө ICT стратегиясында, ICT фундаментинде колдоно турган болсо, имбаланс бул SMC, Smart Money Concept'те колдонуп имбаланс деп айтабыз. Ал эми болсо гэп деп бул теханализ же башка анализдерде гэп деп айтып коебуз. Эгерде биз үйрөнгөн нерсени кээ бир жерде имбаланс деп, кээ бир жерде гэп, кээ бир жерде FVG деп уксаңыз, бул эч кандай таң калбагыз, бул баардыгы бир эле нерсе болуп саналат. Эми бул базардагы FVG имбаланс деген эмне? Буну сөзмө сөз которсок, fair value gap жана ошондой эле имбаланс, баланс эмес деген базар ар дайым баланста жүрөт. Базар баланста жүрүп, мисалы, баланста болуш керек базар. Базардын алгоритми ошондой. Мисалы, кээде сатуучулар көп болсо, кээде жанакындай алуучулар көп болуп, ушундай экөө баланс болуп, бири-бирине туташып, карама-каршы кетип турган да бул ошол базардын алгоритми болот. Эгерде ушул баланс бузула турган болсо, анда бизде имбаланс, ошол жердеги имбаланс, баланстуулук бузулат дагы. Ошол жерде бизде имбаланс зонасы же FVG зонасы деп коебуз. Бул эгерде сиздерге так айтып кете турган болсок, FVG же имбаланс бул базардын импульс менен жүрүшүнүн натыйжасында калып кеткен боштук. Бул деген, мисалы, мен сиздерге түшүндүрүп бергем өткөндө, базар кандай жүрөт? Базар ликвиддүүлүктөн ликвиддүүлүккө жүрөт. Эми бул жерде FVG-нын кандай айырмасы бар экенин түшүндүрүп берем мен сиздерге. Мисалы, бул бизде, мындан караңыздар, азыр мен сиздерге түшүндүрүп берем. Бул имбаланс, бул 3 свечанын ортосунда курулган зона болуп эсептелинет. Бизде имбаланс деп мына жерде карап турсаңыздар, бул жерде bullish имбаланс, бул өйдө кеткен имбаланс, то есть базар өйдө кете аткандагы имбаланс болуп эсептелинет.
бул 3 свечанын 3 кендлдын ортосундагы калган боштук. Мисалы бул бир свеча бүттү, мисалы 1 минуттагы свеча бүттү. Бул экинчи минуттагы свеча дагы ачылып бүттү. 3 минуттагы свеча нол жерден биринчи свечанын эң өйдөңкү жагына тийбей туруп үстүгө чыгып кеткенде, бул ошол биринчи менен 3 свечанын ортосунда калган боштук болуп эсептелинет. Базардын алгоритми ушундай. Бул жер эмнеге боштук болуп калып кетти десеңиздер, анда базар импульсту тез жүргөндө, мисалы нол жерде бизде кайсы бир маркетмейкерлердин, кайсы бир адамдардын ликвид лимиттери болгон. Мисалы бай лимит болгон бул жерде sell лимит болгон, жана башка лимиттери болгон дагы. Анан базар резко импульс менен өйдөгө чыкканда ал лимиттер активдешпей калган. Активдешкенге үлгүрбөй калган дагы, анан бул жерде ошо лимиттер калып кеткен. Ошондуктан базар өйдөгө чыгат. Өйдөгө чыккандан кийин кайра базардын алгоритми ушундай, базар кайра ошол ликвиддүүлүктөрдү алып кетиш керек. Анткени деген жолунда коюлган лимиттердин баардыгын базар алып кеткенге должен. Ошол нерсеге алып кетиш керек деген сөз. Кайра эмне кылат базар? Кайра келип, ошол ликвиддүүлүктөрдү алып, булардын ордерлери ишке кирип, анан кайра ошол ордерлер менен өйдө чыгып кетиши мүмкүн, ылдый түшүп кетиши мүмкүн. Базардын алгоритми бул деген, мисалы азыр сиздер базарга кирип туруп эле, азыр трейдинг вьюну карап туруп эле, же 5 минутада же 3 минутада карап туруп эле, ушул жерде бизде имбаланс болду, значит бул имбаланстан кайтат экен, ушул жерде күтүп эле, ушул жерден содага кирип, могул жерден жаап биз пайдага чыгып алабыз деген нерседен алыс болуңуздар. Анткени деген бул имбаланс көптөгөн инструменттер менен чогуу гана колдонулат. Мисалы бул жерде биз баштан бери өтүп атпайбызбы? Ликвиддүүлүктү өттүк. Ликвиддүүлүк менен чогуу колдонулат. Кийинкиде ордер блокторду өтөбүз. Ордер блоктор менен чогуу колдонулат. Бунун өзүн эле сиз кирип туруп базарды карап эле, ушул жерден кетет экен, 15 минут бул жерде имбаланс болду, ушул жерден кетет экен деп ойлобоңуздар. Базардын максаты бул имбалансты толтуруш гана. Толтуруш дегенде кандай? Толтуруш дегенде базар кааласа азыр базар азыр муну караңыздар, урматтуу трейдерлер. Базардын максаты кандай? Базардын максаты ушул зонаны эле бизде толтуруш. Кааласа базар келип туруп, могул жерден тийип эле ушул имбаланска кайра өйдө кетип калышы мүмкүн. Кааласа ылдыйраак, төмөнүрөөк түшүп туруп бул жерден кетиши мүмкүн. Кааласа бул жерден кетиши мүмкүн. Эми биз кандай максатта колдонобуз? Бул имбалансты биз кошумча максатта, кошумча тастык, кошумча подвижение, конфирм катары гана колдонобуз. Бул жерде биз имбаланска келгенден кийин сөзсүз бул базар өйдөгө кетет деген ойдо болбошубуз керек, урматтуу трейдерлер. Анткени деген бул жерде кайсы бир убакта иштейт, кайсы бир убакта иштебейт. Иштебеген учурда биз башка инструменттер менен дагы тастык алсак болот, аны алдын ала көргөзөбүз. Ошондуктан бул нерсеге как дополнительный информация, дополнительный подтверждение катары эле колдонобуз биз. Эми караңыздар, бул жерде базар молдун карасаңыздар, базар чыкты, өйдөгө чыкты. Бул жерде бизде могул жерде гепти же болбосо имбалансты же болбосо ФВГны калтырды. Андан кийин базар өйдөгө кетти дагы. Кайра базар ушул имбалансты толтурганы, ФВГны толтурганы кайра төмөндү көздөй имбаланска түштү. Карасаңыздар, бул жерде имбаланска түштү дагы. Кайра базар өйдөгө кетип отурат, көрсөңүздөр. Анан дагы бир жолу айтам. Бул жерден базар, өзүңүздөр көрсөңүздөр болот, базардан бул жерден базар ылдый дагы түшүп кетиши мүмкүн. Ылдый дагы мындайынан кылып туруп ылдый түшүп кетиши мүмкүн дагы. Кайра бул жерге чыгып, кайра ылдый дагы түшүп кетиши мүмкүн. Ошондуктан сиздерге бул кошумча подтверждение катары. Мисалы биз кандай кошумча подтверждение катары колдонобуз? Кийин мен силерге дагы түшүндүрүп берем. Биз 5 минутада, мисалы бул жерде базарда мондай иштейт. Эгерде өйдөгө кете турган болсо, бул жерден имбаланс образовать этет, түзөт дагы, мындай имбаланс түзөт дагы могул жерден. Андан кийинкисинен
кайра бул жерден дагы кетет, значит бул тренд өйдөгө көздөй кетип аткан деген сөз. Андан кийин биз кийинкисинен кандайдыр бир кийинки дагы бир жолу имбаланс түзгөндө ошол жерден кандайдыр бир тастыктама менен, эгерде биздин ликвиддүүлүккө, эгерде биздин убактыбызга, сессиябызга, башкабызга туура келсе, ошол жерден кандайдыр бир издеп көрсөк болот. Эми бул жерде карайбыз. Урматтуу туугандар, бизде таймфреймдер бар. Мисалы, ылдыйкы таймфрейм, мисалы 3 минуталык, 1 минуталык таймфреймдеги имбаланстар буну карабай койсоңуздар болот. Анткени бул нерсе менен сиз эч нерсе чечилбейт. Бул нерсе менен эч кандай тастыктама да албайсыз, эч кандай далил да ала албайсыз. Ошондуктан сиздер бул ушунча чоңураак таймфреймдеги, өйдөрөөк таймфреймдеги, мисалы жарым сааттык, 15 минуталык, 5 минуталык, 5 минуттан өйдө таймфреймдеги сиздерге имбаланстар жардам берет. Алар кандай жардам берет? Мисалы, чоң таймфреймдеги 1 күндүк, 4 сааттык таймфреймдеги имбаланстар сизерге трендти аныктаган жардам берет. Эгерде чоң өйдөнгү таймфреймде бизде ушундай, мисалы 4 сааттык, 1 күндүктө ушундай бизде ушундай структурадан базар бере турган болсо, биз анда бул жерден трендтин бул имбалансты урматтайт. Базар урматтап туруп өйдө кетип атканда, бул значит бизде тренд бул жерде урматтап атат. Значит бул тренд дагы уланып кетиши толук ыктымал дегенде кандайдыр бир чечимге келсек болот. Ал эми биз болсо ушул эле нерсени чоң таймфреймден ылдый таймфреймге кылсак, ошол эле базар тренд менен катары ылдыйдан дагы төмөнкү таймфреймден дагы ошол трендти көздөй кетип атат деген, бул трендти дагы бизге аныктаганга жардам берет. Тренд деген мурунку сабакта айткандай эле бул базардын кайсы бир жака, өйдөгө же ылдыйга бир тараптуу жүрүүсү болуп эсептелинет. Эми бул силерге негизде түшүнүктүү болду деп ойлойм. Бул нерсени өчүрөйлү. Эми кийинки туугандар, бул нерсе түшүнүктүү болду деп ойлойм. Кийинкисин бул нерсеге да керек болсо, сиздерге керек, албетте керек. Ошондуктан сиздер жазып дагы алсаңыздар, өзүңүзгө тартып дагы алсаңыздар, белгилеп алсаңыздар болот. Жана эгерде түшүнбөй калган жерлериңиздер болсо, аркага жылдырып, аркага түрдүрүп, кайра баштан көрсөңүздөр болот. Анда эмесе кийинки слайдка кеттик туугандар. Кийинкиси бул bearish FVG, бул ылдый кеткен базардын, ылдый кеткен, төмөнгө карай кеткен базардын структурасындагы FVG. Бул эле буллишке окшош эле, бул да жана ошондой эле бул жерден FVG-ны пайда кылды. Биринчи свича бизде, биринчи свича, бизде экинчи свича. Биринчи свича менен экинчи свичанын ортосунда бизде FVG калды. Бул FVG-ны базар толтуруш керек дагы, кайра базар бул жака тийип туруп, анан кайра ылдый түшүп кетет. Жана айткандай эле, урматтуу туугандар, ушул нерсеге өтө жакшы маани беребиз. Муну караңыздар. Базардын максаты бул ошол FVG имбаланс болсо гепке тийип эле коюш. Тийгенде уже ал имбаланс бизде активдүү эмес болуп калат. Базар ошол имбалансты активдүү эмес кылып коюш, активдештирип коюш, активдүү эмес кылып коюш бул базардын максаты. Базар кааласа кичине тийип учунан активдештирип коет. Кааласа базар үстүнөн активдештирип коет. Кааласа базар өйдөгө чыгып кетсе дагы, ушул турган жеринен өйдөгө чыгып кетсе дагы, бул имбаланс уже деактивдештирип калган. Ошондуктан базар өйдөгө чыгып кетсе дагы уже базардын алгоритми аткарылды. Биз ага эч нерсе дей албайбыз. Биз ушул базардын карап, эгерде могул жерге барабы, бул жерден кайтабы, же өйдөгө чыгып кетеби, ошонусуна карап, биз базар ар дайым прав. Биз ошол базарга карап, өзүбүз иш кылып, базарга карап, ошол өзүбүздүн сетаптарыбыз менен, өзүбүздүн үйрөнгөн стратегияларыбыз менен кандайдыр бир пайдага чыгышыбыз керек. Биз базар бизге карабайт эч качан. Базар кааласа өйдө чыгып кетет, FVG-ны да жарып кетет, кааласа FVG-ны урматтап туруп ылдый түшөт. А эми бизге болсо жарып кеткен учурда да иштесек болот. Аны стратегияны алдыда үйрөтөбүз. Жарып кеткен, эгерде FVG келип туруп, бул жерден жарып кетип, кайра бул жака келип туруп, кайра кете турган кандайдыр бир структурада да иштесек болот. Ал эми биз ошол эле учурда бул жерден тийип туруп, кайра төмөндү көздөй кеткен жеринде дагы иштесек болот биз. Ал эми болсо биз жана айткандай эле, ар бир FVG-да көрүнгөн, базарда көрүнгөн FVG-да, көрүнгөн таймфреймде, көрүнгөн жерде биз ушул FVG иштете бербейбиз. Муну өзүнчө убактысы болот, өзүнчө сетап болот. Ошол сетапыбызга туура келгенде гана бул нерсени иштетишибиз толук мүмкүн. Эми караңыздар, бул нерсе дагы түшүнүктүү болду деп ойлойм, урматтуу туугандар, урматтуу трейдерлер. Ушунча аракет кылып атабыз. Кийинкиси
Кийинкиси бул ФВГнын же имбаланстын же болбосо гептин 50%. 50% деген бул могул жерде мисалы караңыздар, бул биринчи bizde биринчи свеча, ал эми болсо бул үчүнчү свеча, могул жерде үчүнчү свеча, буну унутуп калыпмын. Бул үчүнчү свеча, ал эми болсо бул экинчи свеча. Биринчи свеча менен үчүнчү свечанын ортосунда мындай боштук калды. Бул тендерин менен эсептелет. Эгерде бул теласы ылдыйда болуп, тени эгерде могул жерде боло турган болсо, бизде тени ушул жерде боло турган болсо, бул экөө тийип калат да, бул жер уже имбаланс болбой калат. Бизде андай көлөкөлөрү дагы, чач же болбосо чачтары дагы бири-бирине тийбей турга турган. Мынчалык эгерде кичине болсо дагы, мисалы бул 0 жерге чейин болсо, кичине аз ушундай боштук калса дагы бизде имбаланс болуп эсептелине берет. Эми бизде эмнеге 50% ФВГ бул бизде аябай маанилүү деп айтабыз, анткени деген бул көбүнчөсү 50% ФВГ, 50% имбаланс бул чоң таймфреймдерде 4 сааттыкта, 1 күндүктө эгерде 50%га келип туруп, мисалы мына келди да, бул бериш бул төмөндү көздөй кеткен базарды мисалында карасак, анда бизде могул акыркы свеча кайра бул биз жерге ФВГга келди дагы, 50%нан өйдөгө бир барды дагы, кайра 50%нан ылдыйда жабылды бул жерде теласы менен. Бизде бул аябай маанилүү ФВГ, анткени деген бизде бул көбүнчөсү эгерде чоң таймфреймдерде көлөкөсү менен ФВГнын 50%нан өйдө барып туруп, ал эми болсо өзү ФВГнын ылдыйынан ошол 50%нын төмөн жагынан жабыла турган болсо, анда бизге бул кандайдыр бир дагы базар ылдыйга дагы кетет дегендей бир кандайдыр бир таризде бизге тастык берет. Бирок мындан кийин дагы биз өзүбүздүн тастыктарыбыз, өзүбүздүн далилдерибиз ылдый кетет деген башка дагы далилдерибизди издеп көрүшүбүз шарт. Анткени деген бул мисалы 60-70% ушундай 60-70% ушул көлөкөсү менен 50%дан имбаланстын өйдө жабылып туруп, анан ылдыйда өзү жабыла турган болсо теласы, ал эми базар ылдый кетет деген болсо, ал эми 30-40%да бул деле ылдыйында жабылып деле кайра өйдөгө кетип калышы мүмкүн. Жана айткандай эле, биз эгерде ылдый жабылып, ылдыйга кетип аткан структурасына да иштеп калсак болот. Ал эми болсо бул кайра базар өйдөгө кетип туруп, бул нерсе 50%на карабай өйдөгө кетип туруп, өйдөдөн дагы кайра биз кандайдыр бир структурада, сетапта биз мындай кылып иштеп калсак болот. Могул жерден кайра биз эгерде бизге тастык бере турган болсо, кайра ушул жерден кирип, анан кайра иштеп калсак толук мүмкүн. Ошондуктан урматтуу туугандар, бул 50%га биз болушунча маани беребиз. Жакшы маани, жакшы көңүл бурабыз. 50%ны өттүбү, өтпөдүбү жана башка деген сыяктуу. Негизи урматтуу туугандар, түшүнүктүү болуп атат деп ойлойм. Анан ФВГны жана айткандай эле ар бир жерден карай бербейбиз. Ар бир жерден ар бир убакытта карай бербейбиз. Бул жерде көбүнчөсү ФВГ бизде 5 минутталык, биз ICT структурасында 5 минутталыкта бул тастык катары колдонобуз дагы. Бир эле ФВГ эмес, жана башка инструменттер менен кошо. Бул ICTдеги азыр үйрөнүп жаткан инструменттер, ликвиддүүлүк, азыр үйрөнүп жатабыз ФВГ, имбаланс же болбосо ордер блоктор. Булар ар бири өзүнчө иштебейт. Булар баардыгы биригип келип, кандайдыр бир деңгээлде бири-бирине туташкан, бири-бирине жардам берген инструменттер катары баардыгы бир жерден киргенге, бир жерден чыкканга жана ошол сыяктуу жардам бербейт. Эч качан имбаланстын өзүнөн, ФВГнын өзүнөн же гептин өзүнөн эч качан соодага киргенге болбойт. Бизге ликвиддүүлүк керек, сессиялар керек, убакыттар керек, ордер блоктор керек, жана башка толтурган нерселер керек. Эми толтурган десе эле, сиздер бул нерсе көп экен деп ойлобоңуздар. Өзүңүздөр бир сыйра көргөндөн кийин, бир сыйра билип калгандан кийин бул нерсе базарды бир караганда эле билинип калат сиздерге. Ошондуктан урматтуу туугандар, ошону билинип калат дегеним, ошол нерсени айткым келет да. Азыр мисалы курстар чыгып атпайбы? Инстаграмдачы ошол нерсе бир жумада үйрөтөбүз, 2 жумада үйрөтөбүз. Адам жок дегенде 1 ай, 2 ай бул көзүн базарга көндүрүш керек. Мисалы бир караганда эле, азыр мисалы биз бир караганда эле каерден ФВГ бар мындай бир карап, 10 минуттан ичинде базарды мындай карап, бүгүн кирсек болот экен базарга же бүгүн кирсек болбойт экен деген чечимге келишибиз керек. Ошого жетип калыш үчүн жок дегенде бир 1-2 ай сиздер тынымсыз базарды карап, тынымсыз имбаланстарды аныктап, тынымсыз өзүңүздөр чызып, өзүңүздөр түшүнүп, көздү көнүктүрүш керек базардын түзүлүшүнө. Ошондо гана бизден жакшы трейдер чыгат. Ал эми бир жумада каяктагы көз көнүгөт? Бир жумада эч кандай көнүкпөйт көзүң.
бир жумада сен даже имбалансты толук үйрөнүп толук кандуу көзүң көрүнө албайт. Ошондуктан урматтуу туугандар, бул курстарга барарда дагы башка адамдарды, акчаңыздарды коротордо дагы трейдерлерге бул ошол нерселерге көбүрөөк көңүл буруңуздар деп суранып кетмекчибиз. Кийинки урматтуу туугандар, бул мисалдын катары карайлы. Бул бизде алтында 4204 баасында бул жерде карасак, бизде биринчи свеча, бизде экинчи свеча. Биринчи свеча менен экинчи свечанын ортосундагы имбаланс. Базар өйдөгө чыкты жана бул жерден бензини жетпей калып, базардан караса бул жерде ликвиддүүлүктөр базар көрдүңүздөр. Өйдөгө катуу чыгып кеткен, өйдөгө тез импульс менен чыкканда мындай узун свеча болуп калат. Ушул свечанын ортосунда аткарылбай калган лимиттер калып кетет. Лимиттер калып кеткенде бизде кайра базардын бензини түгөнүп, кайра өйдөгө чыгыш үчүн бул жерге лимиттерди алып, өзүнүн базардын бензинин алып туруп, бензин куюп туруп, ушул жерден базар кайра өйдөнү көздөй кеткенин көрө алабыз. Жана айткандай эле көрүп атасыздар туугандар, бул жерде бизде могул имбаланстын 50%-ынан өттү. Могул өттү дагы өйдөсүндө жабылды. Мына карасаңыздар, могул жерде бизде жабылды базар. Ал эми болсо 50%-дан бул көлөкөсү менен жарып өткөнүн көрө алабыз. Ошондуктан базар бул жерде кандайдыр бир тасык менен бул өйдөгө кеткен учуру. Урматтуу туугандар, дагы карасаңыздар болот. Мисалы, нол жерде карасак, ушул жерде эле. Бул жерде бизде базар нол жерден келген, кайсы бир деңгээлде ылдыйга төмөндөгү реакция берген бул жерге. Бирок бул жер толук түрдө ылдыйга төмөнгө карай кетпеди. Анткени деген биринчиден бизде тренд бай, бул жактан келгенде бизде тренд бай болуп эсептелинет дагы, лонг кете турган тренд. Экинчиден жана айткандай эле ар бир ФВГ, ар бир имбаланс, ар бир кеп бул ошол биз каалагандай иштей бербейт. Бул жерге базар мисалы могул жерден могул свеча менен өтүп кетсе дагы базардын алгоритми боюнча базар прав. Анткени деген базар ошол имбаланска тийди, имбаланстан кандайдыр бир деңгээлде лимиттерди алды. Бул базар прав болуп, базардын лимити аткарылып кете берет. Урматтуу туугандар, дагы кийинки мисалды биз карайлы. Кийинки мисалды карайбыз. Урматтуу туугандар, бизде бул жерден өзүңүздөр бир минутта ичинде карап көрүңүздөр, кайсы жерлерде имбаланстар бар, кайсы жерлер урмат кылды имбаланстарды, кайсы жерлер имбаланстарды урмат кылбастан кетти деген сыяктуудай. Эми карайбыз. Биринчи, бизде бул жерде имбаланс. Мына кайсы жерде туугандар? Бул жерде имбаланс, бул жерде имбаланс, жана башка. Урматтуу туугандар, карасаңыздар, бизде төмөнгө кеткен базарда карасаңыздар, бул жерде могул биринчи свеча бизде, могул үчүнчү свеча ортосунда боштук калган. Ошол боштукка базар 50%-дан өттү дагы. Бул жерден 50%-дан өтүп, кайсы бир деңгээлге чейин баа көтөрүлдү жана төмөн жагында теласы менен могул свеча жабылгандыгы үчүн базар кайсы бир деңгээлде дальше ылдыйды улап кетти. Бул жерде карасак, базар бизде имбаланска келген, базар имбаланска келген дагы 50%-дан өтүп, өйдө жабылган, 50%-дан өтүп туруп бул жер ылдый жабылган, бирок кандайдыр бир деңгээлде өйдөгө кандайдыр бир баага өйдөгө чейин чыгып бергенин бул жерден биз көрө алабыз. Андан кийинки урматтуу туугандар, карасак, бул жерде дагы бизде имбаланс, бул жерде да имбаланс. Карасаңыздар, имбаланстын өйдө жагынан көлөкөсү гана жабылган. Бул дагы бизге абдан маанилүү. Эгерде бизде көлөкөсү менен гана имбаланстын өйдөсүндө жабылып, ал эми болсо теласы дагы имбаланстын ичинде 50%-дан ылдый жабылбаса дагы, өйдө жабылбаса дагы, ошол имбаланстын ичинде жабылса, бизге дагы кандайдыр бир деңгээлде ылдыйга кетип жатат, базар дагы кичине кетет дегендей сыяктуу бир тасык алсак болот. Ал эми болсо, эгерде базардын теласы моундайраак жабылганда, бизде анда базар кичине өйдө кетип туруп, кайра базар бизде өйдө кетип туруп, бул жерде жабылды бизде. Кайра дагы базар мындай кылып, дагы бирөөнү жашып туруп, андан кийин базар кайра келип ылдый ушул кайра келип туруп, кайра өйдө кетет дегендер кайсы бир деңгээлде биз тасдык алсак болот. Жана айткандай эле, урматтуу туугандар, бул бардык жерде, бардык таймфреймдерде, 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 бардык жерде, бардык таймфреймдерде,
убактарда иштей бербейт. Ошондуктан иштеген жерин башка буну иштет азыр барып эле ачып калышыңыздарга мен ачып көрүңүздөр, бул силерге тапшырма. Бул базарда ачып каерде имбаланс бар, бул жерде бул жерде имбаланс экен, 5 минутталык имбалансты карагыла, 15 минутталыкты, 30 минутталыкты, 1 саатты караңыздар. Бирок ушул бир гана имбалансты кароо менен имбаланстан кайтат экен, значит өзү көтөрүлөт экен деген сыяктуу ойлор менен базарга киришиңиздерден мен сиздерди алыстатып кетем. Анткени деген алдыда үйрөнгөнүбүздөн караганда үйрөнө элек нерсебиздер көп. Бул нерсени биз жана айткандай эле ликвиддүүлүк менен айкалыштырабыз, сессиялар менен, убакыттар менен жана ошондой эле ар кандай башка инструменттер алдыда үйрөтө турган OTE зона, SMT, order block жана башка бизде инструменттер менен кошумча кылып бири-бирине кошумчалап отуруп биз кайсы бир сетап менен базарга киришибиз толук мүмкүн. Урматтуу туугандар, сиздер менен Profit FX YouTube каналы болду. Бүгүн эпизод 3-тү ийгиликтүү түшүнүп алдыңыз деп ойлойм. Эгерде түшүнбөй калган кандайдыр бир суроолоруңуздар болсо, анда комментарийге жаза кетсеңиздер болот. Биз кийинки сабактарда дагы түшүндүргөнгө аракет кылабыз. Андан кийин биздин эгерде видеобуз жака турган болсо, башка видеолорду да көрсөңүздөр болот. Лайк басып, досторуңузга жөнөтүп, канчалык көп адамдар көрсө, ошончолук бул адамдарга пайдалуу болуп эсептелинет. Андан тышкары дагы бизге мотивация болуп, биз дагы болушунча тез бат-баттан өзүбүздүн сабактарыбызды чыгарып турабыз, урматтуу туугандар. Ошондуктан группаны менен YouTube канал менен бөлүшөбүз, лайк калтырабыз, комментарий жазабыз. Үйгө барганда ушул ону кайра бул сабак бүткөндөн кийин кайра сөзсүз бир сыйра базардан карап чыгыңыздар. Анткени деген бул бир караганда үйрөнүп кете турган, жана элдер башка трейдерлер 60 миң 70 миңге окутканда айтышат экен, ошол бир карап кеткенде үйрөнүп кете тургандай кылыпчы. Бирок андай эмес. Бир караганда көзүңүздөрдө каныкпайт, эч кандай жыйынтык болбойт эгерде азыр ушул видео менен калтырып койсоңуздар. Ошондуктан бул видеону көргөндөн кийин барып бир сыйра кайталап, бир сыйра өзүңүздөрдүн көзүңүздөрдү каныктырыңыздар. Анда эмес, урматтуу туугандар, кийинки сабактардан көрүшкөнчө биздин партнерубуздун эгерде кандайдыр бир ушул имбаланстарды дагы реалдуу рынокто кайталайм, көрөйүн десеңиз, анда өзүңүз акча салбай туруп, биздин партнерлорубуз менен биздин ссылка аркылуу катталсаңыз, анда сизге $30 чейин бонусный депозит берилет. Бул чыныгы акча, ал менен сиз кадимкидей соода кылсаңыздар болот. Ал эми болсо, ал брокерге катталууну кандай кылабыз десеңиздер, анда биз YouTube каналыбызда бар. Ошол видеого кирип, кантип катталыш керек экенин жана ошол жерден билип жана каттала аласыздар. Саламаттыгыңыздар. Кийинки эпизод ICT'нин 4-эпизодунда көрүшкөнчө, урматтуу туугандар, барыңыздарга бай, өзүңүздөргө сак саламат караңыздар.